Жаратып жашыл дүйнөсүн, жаркыткан кыргыз дөөлөтүн, жандырып жарык жылдызын, жалгаган өнөр көнөсүн. Эскерип бүгүн турабыз ыр пирин, төкмө төрөсүн. Ысымын укса жарык этет жерде пенде, көктө күн. Эл сүйүүсү эскирбейт, нечен доор мезгил өтпөсүн. Урпактын узун учугу унутпай даңктай тутуру улуттун баатыр төкмөсүн. Элим устатыбыздын мектеби таптап жатат бүгүндө таланттарды элдеги. Мына жаңыдан чыктың айтышкан, эй, жанымдагы жаш пери. Сымбатын назик болсо да, сыр бараң экен кептери. Акылгөй кара чач экен азыркың ушул кездеги. Көңүлүнөн уюптур көкардай ойдун кенчтери. Көкөлөтүп алалы элим көгүчкөн сындуу эркени. 19да жаш селки, оймогоз кара каш селки. Жамандык тузун тата элек жааган кардай ак селки. Жаман оюмда өзүмдүн жарашкан мага бап селки. Атына бериң сен үчүн канат таш шайнайын ап келчи. Ырас, Асыкем айтып кеткендей, 40 таяган жашым бар, кыйланы көргөн башым бар. Эзелтен ынтасын коюп сүйүшкөн ыраң сендей сулуунуң ыраймалың акындар. Ой, мейли, сууруп ал чечекейимди, сулууну көрүп өзүңдөй суктануугаң акым бар. Бирок кашайып боз бала бойдок эмесмин, болжолсуз өткөн закымдар. Төбөмдү күнгө жеткизген, шүгүр, төрт бала, жалгыз катын бар. Антсе да жаш кызды көрүп кулпунган, жаш кулундай жулкунган мерде жүрөк деген капыр бар. Баракелде, Медекем. Ой, беш көкүл чачың чечелек, сен периштесиң секелек. Агымы аргылы турмуштун аягын четин кечелек. Ой, мени 40 жашка келди дебесең, менден кырчын жаш али кетелек. Ой, астагфираллах дейинчи, баш айланып негедир мени баратат шайтан жетелек. Баракелде, Медер Курманалиев, анда касиет, жооп береме. Калкым бар да багым бар, кара көч укпасарым бар. Караган жерим. Коюп сүйдүм деп мында раймалы чалың бар. Чал деп айтсам таарынбага, чал деп айтар жайым бар. Анткениң агам туулганда аман эсен бар болчуң акыркы динозаврлар. Төкмөнүн салып жарагын, төгүлүтүп айттың баяның. Аруларга көз артыбага ачылган экен араның. О, заңгың келип турабы, 19 жаштын шарабын. Ышкы боз болуп жаш кызга ырыңды жүндөй сабадың. Астайлачы медекем, ал сөздүң укса жеңекем, асманды карап калбасын алдагың эки таманың. Кырчын курак, 40 тал чач, кыялдар дайым азгырат. Жаш кулундай жулкунган, жаш суусардай кулпурган улан кезиң болгондо балким уйкашым чыкмак наздуураак. А сизден ала көдөн күлгүн жаш, ар-арууну жактырган артта калды маскурак. А мендей бото көз сулуң аруулар жалаң бозойлорду жактырат. Андыктан салаңдабай булуттан, сал ылдыйраак түшүңүз. Таштың алып келе чайнайм дейт, ташыган окшойт күчүңүз. Обуңуз менен болуңуз, ой андайды коюңуз. Ом корулуп калбасын ага ооздогуң алтын тишиңиз. Эликтей боюң түйүлүп, элеңдеп качтың жанымдан. Ой, мен карт мерген сездим өзүмдүн, ай калдаста богу жаңылган. Картайдың деп эсекетим, кара көз эчен сулуулар калтарып өтөт жанымдан. Кыргыймын али көктөгү көгүчкөн көрсөм чамынган. Ак кууну кара бар балам айдыңдуу көлдө чайынган. Айыбым ошол агаңмын, секет алтын дуудорун сагынган. Каректен гана нуруңда төгүлүп, сага картаң чалгана турам деп көрүндү. Карыдың десең ай, жаш кыздар ай, огалкым кабыргам барат эй сөгүлүп. Сөз өттү гана сөөктөн да чал деген, аске сөлпүйгөн гана картаңды чал белем. Эч болбой калсаң эй 20 жылай, энемдин жатпай ичинден эмнеге чыгаң эй кал делдем. Оюнун. Гана бүтпөс кумардай, моюнуң гана узун мунардай, бетиң бир аппак жарыктык ай, эчиркинбе сүтүнөң эй жуугандай. Таңшыган гана үнүң да улардай, табигат гана тыңшапты турардай. Сага кол сунбасам эй күнөдөй ай, а бирок кол тийгизсем эй убалдай, а бирок кол тийгизсем эй убалдай. Эңсеп бир өткөн жылдарын, эх, жаштыгым дебеским. Айта бербей арбын ой ага, акылың менен кеңешкин. Анан аңдыган мерген баратса, аркары качат белестин, кокуй элирген мерген баратса, элиги качат белестин. Элирген мергендей болбой сизди эптүү айтса демекмин. Кыргырдан терип кызыл гүлү мен сиздин кызыңыз менен тең өстүм. Анан абыдан батып арманга, ашык болуп чалдарга, өрттөнүп өлүп кеткидей мен өмүрдөн тажай элекмин. Бул дүйнөнүн чындыгы, булбулдар бактын сыймыгы, буктар атып чер жазат булактын эрке шыңгыры. Өз огундан айланып өмүрдүн бүтпөйт кыймылы. Кулпурган мындай жашоодо курдашын тапсын ар бир жан, Кудайдын болуп сыйлыгы. Эй, Вали, ошентип. Заргакшаткан оң солун, азыр заманды карап коркомун. Көпкөн бука көбөйдү бул күндө көздөп жүргөн торпогун. Тагдырын бузуп жаш кыздын, тамызып канын толтонун, үркөрдөй сулуу кыздардын үзгөндөр канча мончогун. Чечкендер арбын ычкырын, чечелек кызга боркогун. Бирөөлөр жүрөт кор кылып, бирөөнүн жаркын чолпонун. Өтүрүк эмес чынды айттым, өзөктөн чыккан муңду айттым, мага өзүң ула ойсоңун. Саймас алтын башыңда бар шөкүлө, садагам кошуламын ар сөзүңө. Санар кап заманыңды ыргылганың сайылды жебе болуп сай сөгүмө. Татынакай кыздардын жүрөк тургай так түшпөсүн деп тилейм шайып өзүнө. Чоң акылман төрдөгү чоң даанышман, чоң атамда чолпондой бар чөбүрө. Желек кылып үйүмдө кармап келем, жем болушун каалабайм ал бөрүгө. Көп жигиттер чөө болду сырттан эмес, сырттандар өз күчүгүн тытмак эмес. Каадасына кайрылса кайран кыргыз, мындай каргашаны кулагыбыз укмак эмес. Эр сөрөйлөр эсиңен алып койгун, эселе кыз элибизге душман эмес. Өзүңө күчүң батпай бара жатсаң, өчүңдү душмандан ал, кыздан эмес. Чырылдатып боздотмок тургай кызды, кыргыз чымчыктын да уясын бузган эмес. Тунук акыл эл элек биз кыргыздар, туткунду да кордук да туткан эмес. Эркектердин эрдигин уккан кыргыз эссиздигин эч качан уккан эмес. Баатырлардын урпагы болот кыргыз, бачабаздарга тууганда туушкан эмес. Каны бөлөк алардын каны бөлөк, кан Манастан мындай урпак чыкмак эмес. Ай. Карагат көз, канык сөз, зирек ойлуу, касиетим тандап келдиң өнөр жолду. Айтканыңа ак кептердей саптарыңа, атпай журт алгач бүгүн күбө болду. Бүгүнкү чыккан күйүңдөн тайбай эркем, эгем таалам кабыл кылсын тилек ойду. Чалсың деп айтканыңа терикпеймин, чабыттап учканыңа көнүм толду. Улут сүйгөн уңгулуу акын болгон, улантып устат салган, эй, улуу жолдун ай. Эй, баракелде. Эл баатырың алпакының ала тонун, эрдик ошол жараттың, эй, алтын дорун. Замандар даңктай берет урпактарга, залкардын замзам суудай, чалкар оюн. Улуу максат улуткаң, кызмат кылуу, устатымдын улантып, эй, улуу жолун. Уран кылып ысымын, ырдай берем, шу жарыкта жеткенчең, эй, өмүр соңума. Эй, баракелде. Медер Курманалиев, Касиет Жайлообаева. Кыска кайрык менен жыйынтыктаңыздар. Ак жайыгы текшелдин, асылын айткан кептердин, ыр пири төкмө даанышман, ысымы өчпөс тарыхтан, эгемден келген сый болгон мен эл уулун келдиң эскергин. Асылын сөздүн чөгөрүп, алтындан тажы кийгизген асыл устат зергердин үлгүсүн алып калууга үлгүргөн жокмун, кеч келдим. Бирок устаттан калган улуу сөздөр бар, мында устатты көргөн көздөр бар, мен ушуга шүгүр деп келдим. Эй, бале. Алга. Ала ушчу кыял бар, айтыш фонд, алтын уям бар, ага да шүгүр деп Эй, келдим. Бале. Анан ардактуу элим барында, мен ар убак турам табымда. Ал азыр башымды ийип аяктайм, бата сурап текшелдим. Эй, бале. Баракелде, Касиет Жайлообаева, Медер Курманалиев.